Арыбаңыздар, ардактуу агайын туугандар, урматтуу замандаштар! Мына бүгүн да, тилекке каршы, илдет жуктургандардын саны өстү. Ошол эле учурда сырттан келе албай калган мекендештердин да саны көбөйдү. Кайрылуулар көп болгондуктан, расмий билдирүүнү чечтик. Ушул видеонун алдында тийиштүү даректер жана байланыш телефондору жазылат. Кимде ким, кимдин жакындары сырттан келе албай, оор кырдаалга дуушар болсо, кайрылыңыздар. Баардыгын топтоп, мамлекеттик тийиштүү органдарга берүү менен биргеликте чечкенге аракет кылалы. Учурдан пайдаланып кайрылам: урматтуу саясий партиянын лидерлери, ар бир партиянын мүчөлөрү, тарапташтары, шайлоочулары жана эли бар. Ар бирөөнүн өмүрү биз үчүн маанилүү жана бийик болуш керек. Ар бирөөнүн өмүрү үчүн биз дагы жооптуу экенибизди эсибизден чыгарбайлы. Андыктан партия мүчөлөрүн, тарапташтарын, шайлоочуларды тартипке чакыруу биздин да жоопкерчилигибиз. Ушуга байланыштуу, саясий партия лидерлери жана саясий партиялар, оор кырдаалда биргеликте иш кылганга чакырабыз.